Саламатсыңар балдар. Эфирде 9-нчы класстар үчүн физика сабагы. Балдар, мындан 2 кылым мурун же 1 кылым мурун, башка айтканда 100 жыл, 200 жыл мурун адам баласын жашоосу азыркыдан башкача болчу, э? Азыркы жашоо менен мурунку жашоону салыштырып болбойт. Азыркы учурда кандай гана техникалар өнүгүп, жашоо сатыбыз абдан жакшырды. Ал эмес азыр деле жайлоолорго барсаңар, кадимкидей боз үйдүн ичинде телевизор көрүп, телефон ойноп, компьютер ойноп отургандарын көрөсүңөр. Бул азыркы учурдагы техниканын жетишкендиктери. Жайлоого барганда аякта электр зымдары жок болсо деле, же болбосо электр моторлору жок болсо деле, аякка кандайча электр тогу же болсо свет бар. Кадимки лампочка күйүп турат. Бул дагы бул физиканын өнүгүшүнөн, физика илиминин өнүгүшүнөн келип чыгып атат. Биз квант физикасын өтүп атабыз. Өткөндө квант физикасынын калыптанышы деген главаны өтсөк, бүгүн да жаңы главаны баштайбыз, ал жарыктын аракеттери. Бүгүнкү темабыз болсо фотоэлектрдик эффект же фотоэффекттин закондору деп аталат. Фотоэлектрдик эффектти кыргызча фотоэффект деп айтып койсок болот. Толугураак фотоэлектрдик эффект. Эң биринчи атомдор электромагниттик энергияны үзгүлтүксүз эмес, а үлүш порция квант түрүндө чыгарат деп биринчи Макс Планк айтып кеткен. Анда энергия h ньюга барабар деп, бул жерде нурлануу жыштыгы ню болсо, ал герц менен өлчөнөт, ал эми h Планк турактуулугу. Ал 6.163 көбөйтүлгөн 10^-34 даражасындагы жол секундага барабар дегенбиз. Ал эми фотоэффект кубулушун 1887 жылы немес окумуштуусу герц аныктаган. Ошол фотоэффект кубулушун орустун окумуштуусу Александр Столетов 1888 жылдан баштап изилдеп баштаган. Фотоэффект кубулушу деген эмне? Катуу нерселердин бетине түшкөн жарыктын аракетинен электрондордун бөлүнүп чыгышы сырткы фотоэлектрдик эффект же фотоэффект кубулушу деп аталат. Биз Бордун постулаты боюнча же болбосо Резерфорддун тажрыйбасы негизинде билесиңер, атом бул ядродон жана айланасында айланып жүргөн электрондордон турат деп. Электрондорго келип, фотондор келип дегенде, ал электрон ушул атомдон бөлүнүп чыгат экен. Демек, фотоэлектрдик кубулуш деп бул жарыктын таасири астында заттардан электрондордун бөлүнүп же болбосо жулунуп чыгуу кубулушу фотоэлектрдик эффект же фотоэффект деп аталат экен. Өзүңөр көргөндөй бул толкун түрүндө келаткан бул фотон, ал эми кызыл чекит менен белгиленип турган бул электрон болуп эсептелет экен. Демек, фотон келип жарыктын таасири астында атомдон бөлүнүп чыгуу кубулушу эмне деп аталат экен? Фотоэффект же болбосо фотоэлектрдик эффект деп аталат экен. Бул фотоэлектрдик кубулушу дагы жарыктын квант түрүндө, порция түрүндө далилдечү кубулуштардын бири болуп эсептелет. Бул фотоэлектрдик эффект кубулушунун байкоонун эң жөнөкөйүн азыркы төмөнкү видеодон байкайлы. Фотоэффект кубулушунун байкоонун эң жөнөкөй тажрыйбаларынын бири таза цинк пластинкасы электроскоп жана электр жаасынан алынган жарык менен жүргүзүлөт. Цинк пластинкасын электроскоп менен бириктирип, оң заряд менен зарядтайбыз. Электр жаасынын жарыгы менен бул пластинканын бетине нурлантабыз. Нурланык кыйла узак убакытка созулса да, электроскоптун көрсөтүүсү өзгөрбөйт. Эми ошол тажрыйбаны цинк пластинкасын тер заряд менен зарядтагандан кийин кайталасак, электроскоп бат эле зарядын жоготуп разрядталат. Эгерде тер заряд алган цинк пластинкасынын жолуна айнекти коюп, жарык ал айнек аркылуу барып түшкөндөй кылсак, пластинканын разрядталышы байкалбайт. Электр жаасынан пайда болгон жарык толкундарынын ичинен ультра кызгылт көк нурлардын жыштыгы салыштырмалуу чоң, ал эми толкун узундугу кыска. Демек, фотондордун энергиясы да жыштыкка пропорциялаш болот. Жыштыктары жетишээрлик чоң фотондор гана цинк пластинкасынын тер зарядтарынын жоголушуна себеп боло алат деп айтабыз. Фотоэффекттин закондорун карап чалалы. Фотоэффекттин биринчи закону жарыктын аракети менен бөлүнүп чыккан электрондордун убакыт бирдиги ичиндеги саны жарыктын интенсивдүүлүгүнө түз пропорциялаш болот. Фотоэффекттин экинчи закону болсо, бөлүнүп чыккан электрондордун энергиясы жарыктын жыштыгына түз пропорциялаш жана анын интенсивдүүлүгүнө көз каранды эмес.
Bu fotoefektin iki zakonu deyip atılat. Demek birinci zakonum neken, jarıktın hareketiminen bölünüp çıkan elektrondordun vakit birdik içindeki sanı jarıktın intensiftüylüğüne tüz proporsiyalaş bolot. Başka şey kanda jarıktın hareketiminen katotka gelip düşkün fotondor, elektrondordu bölüp çıkaratken. Şu jarıktın intensiftüylüğü, başka şey kanda kançalık jarık intensiftüyü bolsa, şu elektrondordun bölünüp çıkısı dağı, şu an çoluk göp bolot degen düşündürötken. İkinci zakon olsa şu bölünüp çıkan elektrondordun energiyası jarıktın jıştığına tüz, alemi anın intensiftüylüğüne göz karandığı emesken. Bu iki zakonu düşündüğü için tümünkü videonu görelim. Bu yerde trubkanı alalımız. Trubkada trubkanın içindeki havanı sordurup sorarız. Hava yok olsa demek bu yerde tok ötpüydü. Hava bu hava yok olsa demek gal ötkörgüç emes bulut gene. Katot cana anottan turgan iki plastinka bulut. O şoğu ampermetr menen voltmetrdi tutaştırabız. Eğer de biz çıngalığını versek, anda ampermetr tok nölge barabar bolup turat. Demek bu yerde hava jok bolsa trubkada, demek tok ötpeyt degenini düşündürät. Emi oşol trubkaga jarıkты жиберели. Жарык келип түшкөндө катоддун анодту көздөй электрондор жылып атканын көрүп атасыңар. Бул жерде ток пайда болгонун көрдүңөр чыңалуу бергенде. Чыңалуу кандайдыр бир жерге жеткенден кийин ал чыңалуусун жоғарылаткан жок, бир калыпта кетти. Ал эми дагы чыңалууну өзгөртсөк, чыңалуу артты көздөй кетти. Бул жерде электрондор токтолуп калды, кармалып калды. Ушул жерде биз биринчи законун далилдеп атабыз. Демек, жарыкты интенсивдүүлүгүн көбөйттүк. Бул жерде чыңалуу да жогорулады, ток күчү да жогорулады. Демек, биринчи законун түшүндүңөр, э? Жарык аракети менен бөлүнүп чыккан электрондордун убакыт бирдиги ичиндеги саны жарыктын интенсивдүүлүгүнө түз пропорциялаш болду. Жана ошондой эле бөлүнүп чыккан электрондордун энергиясы жарыктын жыштыгына түз пропорциялаш жана анын интенсивдүүлүгүнө көз каранды эмес экен. Ушул экспериментте алынган жыйынтыктарга макул келип, алардын толугу менен түшүндүрө алган фотоэффекттин теориясын 1905 жылы Альберт Эйнштейн тарабынан сунуш кылынган. Эйнштейн теориясында жарыктын кванттык фотондук түзүлүшү дагы бир жолу бекемделет. Фотондун энергиясы h/ν жыштыкка түз пропорциялаш экендигин Бор постулатында да айтылган. Фотондун бул энергиясы чыгаруу жумушуна жана электронго берилүүчү кинетикалык энергия сарп болорун түйүндүрган формуланы Эйнштейн тапкан. Эйнштейндин фотоэффект үчүн формуласы h/ν барабар a чыгарып плюс mv квадрат бөлүнгөн 2 деп турат. Бул Эйнштейндин формуласы деп аталат. Ушул формула үчүн Эйнштейн Нобель сыйлыгына ээ болгон. Алынган материал үчүн фотоэффект болушу байкалган жыштыкка эң кичине мааниси h-минимум. Демек эң чоң толкун узундугу фотоэффекттин кызыл чеги деп аталат. Муну кээ бир жерлерде фотоэффекттин 3-чү закону деп да аташат. Кызыл чегин дагы видеодон көрөлү. Эми балдар биз ушул ак жарыктын ордуна биз пластинка фильтрлеп туруп бир түстөгү нурларды кетирип көрөлү. Жашыл нурду жибергенде ал жерде электрондор чыккан жок. Ал эми кызгылт көк нурун жибергенде электрондор көп чыгып атканын байкап атасыңар. Демек бул жерде ак жарык жети түскө бөлүнөрүн билесиңер. Бул толкун узундугуна жараша, ар бир толкун узундук өзүнчө жыштыкка ээ, демек толкун узундуктарына жараша дагы болот экен. Жанагы биз жогоруда айтып өткөн кызыл чеги деген түшүнүктү ушул жерден байкасак болот экен. Демек чоң толкун узундугуна же болсо кызыл жарыктын толкун узундугу чоң болорун эстесек, ээ болгон жарык толкундары фотоэффект кубулушун пайда кыла алышпайт экен. Бул таблицада айрым металлдар үчүн чыгаруу жумушунун чоңдугу, чыгаруу жумушу электрон вольт бирдиги менен өлчөнөт. Алардын кызыл чегине туура келүүчү жыштыктары жана толкун узундуктары келтирилген. Мисалы, темир чыгаруу жумушу 4,131 электрон вольт болсо, анын жыштыгы 10^15 даражасындагы герц. Башкача айтканда, ар бир металдын чыгаруу жумуштары өзгөчө болот экен. Темирдики 4,131, жыштыгы болсо 1,12 көрсөтүлгөн 10^15 даражасында герц. Ал эми толкун узундугу 268 нанометр болот экен. Андан кийинки вольфрамдыкы чыгаруу жумушу 4,54 электрон вольт, жыштыгы 10^15 даражасындагы герц, толкун узундугу болсо 270 нанометр болот экен. Никелдики болсо 4,150 электрон вольт, ал эми жыштыгы болсо 1,17 көбөйтүлгөн 10^15 даражасындагы герцке барабар экен. Ал эми толкун узундугу 255 нанометрге барабар экен. Цинктики
4,124 электрон вольт бул чыгаруу жумушу. Ал эми жыштыгы болсо 1,103 көбөйтүлгөн 10^15 даражасында герцке барабар. Ал эми толкун узундугу 290 нанометр. Висмуттуку 4,140 электрон вольт чыгаруу жумушу, ал эми жыштыгы болсо 1,104 көбөйтүлгөн 10^15 даражасына герцке барабар. Ал эми толкун узундугу болсо 287 нанометрге барабар экен. Эми ушул фотоэффект боюнча маселеге көңүл буралы. Ошондо дагы жакшыраак түшүнүп аласыңар. Мисалы, мындай маселе берилди. Фотон металдын бетине 1,7 электрон вольт чыгы жумушун жумушап, 1,3 электрон вольт энергияга ээ болгон электронду бөлүп чыгарат. Фотон кандай минималдуу энергияга ээ экен? Демек, бул жерде чыгаруу жумушу берилиптир, ал 1,7 электрон вольтко барабар экен. Ошондой эле энергиясы 1,3 электрон вольт энергияга ээ экен. Биз эмнени таап аткенбиз? Фотондун кандай минималдуу энергияга ээ дейт. Демек, Эйнштейндин формуласын пайдаланабыз. H барабар A чыгаруу кошу mv квадрат бөлүнгөн 2. Бул жерде mv квадрат бөлүнгөн 2 ошол энергия. Ушул формуланын негизинде эле чыгаруу койсок болот экен. Биз чыгаруу жумушу 1,7 электрон вольт кошулган 1,3 электрон вольт барабар 3 электрон вольтко барабар экен. Демек жообу 3 электрон вольт. Да, түшүнүктүү болсун. Дагы бир мисалга карап көрөлү. Кадмий элементи үчүн фотоэффекттин кызыл чеги 480 нанометр майнисине. Анда фотоэлектрондордун кадмийинен учуп чыккан чыгуу жумушун тапкыла дейт. Бул жерде толкун узундугу берилиптир. Ал эми чыгаруу жумушун табат экенбиз. 480 нанометрди биз метрге айландырып алсак, бул нано деген -6 даражасы болсо, демек 48 көбөйтүлгөн 10 -8 даражасына метрге барабар. Чыгаруу жумушу H^2га барабар. Бул жерде ню жыштык белгиси болгондуктан жыштык бул S бөлүнгөн лямбдага барабар экен билебиз. Бул жерде S жарыктын ылдамдыгы, лямбда болсо толкун узундугу. Демек чыгаруу жумушунун формуласын ордуна коюп койсок, A барабар H көбөйтүлгөн S бөлүнгөн лямбда. Ал эми H'ты билесиңер, турактуу сан. Планк турактуулугу. Формуланы таап алгандан кийин биз чыгарууга келели. Демек H 6,163 көбөйтүлгөн 10^-34 даражасына джоуль секундага барабар. Аны жарыктын ылдамдыгына көбөйтөбүз. Жарыктын ылдамдыгы дагы турактуу сан, ал 3 көбөйтүлгөн 10^8 даражасындагы метр секундага барабар. Ал эми толкун узундугу бизге берилген. Бул эмнен толкун узундугу эле? Кадмий элемент үчүн ошо кызыл чеги 480 нанометрге барабар. Аны метр менен жазганда 48 көбөйтүлгөн 10^-8 даражасындагы метр. Көбөйтүп чыгарып койсок, 0,1414 көбөйтүлгөн 10^-18 даражасына жол болот экен. Аны биз электрон вольтко айландырсак, 2,159 электрон вольтко барабар экен. Демек, чыгы жумушу 2,159 электрон вольт экен. Фотоэффекттин колдонушу фотоэлементтер. Фотоэффект кубулушун пайдалануу менен түзүлгөн жана көбүрөөк колдонулуучу прилордун бири бул фотоэлементтер. Фотоэлементтердин түрлөрү бар: вакуум фотоэлементи, жарым өткөргүч фотоэлементтери жана вентиль фотоэлементтери деп ушундай бөлүктөргө бөлүнөт. Бул фотоэлементтер түшкөн жарыктын энергиясын бир бөлүгүн электр энергиясына айландыруучу прибор. Ал азыр көбүнчө жарым өткөргүчтөрдө колдонулат. Жанагы биз жогоруда башында айтып өткөн күн батареялары ошол жарым өткөргүчтөрдүн жардамы менен колдонулат. Фотоэлементтин иштөө принциби бул биринчи сүрөттө көрсөтүп турулгандай, бул жерде ал абасы ичинен сордулган айнек баллонунан турат. Баллондун ички жарымы капталы бети фотоэффектиге өтө сезгичтүү келген металл, мисалы жана сези катмары менен капталынып коюлган. Бул катмар ток булагынын терс уюлу менен туташтырылып, катоддун милдетин аткарылат. Аноддун милдетин металл шакекчеси жана пластинка аткарат. Электрондун ортосунда жетишлик чоң чыңалы берилет. Анод менен катоддун ортосунда абасыз боштук
абалсыз боштук болгондуктан адегенде чынжырда ток болбойт. Эгерде катод милдетин аткаруучу металл катмарынын бетинде фотоэффект кылуушун пайда кылуучу жарык нуру жиберилсе, анда чынжырда ток пайда болгондугун байкайбыз. Сезди катмар үчүн ал көзгө көрүнүүчү кадимки жарык толкундарынын аракети менен байкалат. Демек, темабыздын башында айтып өткөндөй, азыркы учурда жайлоолордо боз үйдүн үстүндө же болбосо шаарларда деле күн тийген жерлерге чатырдын үстүндө атайын ушундай жарыктын жардамы менен электр энергиясын алып атат. Бул биринчиден азыркы учурда экологиялык жактан да таза электр энергияны алуунун бирден бир жолу. Бул да ошо фотоэффект курулушунун негизинде келип чыгып атат. Ал эми өнүккөн өлкөлөрдө бир эле жерге эмес же бир эле үйгө алынчу электр энергия эмес, чоң айыл шаарларга жеткидей азыркы учурда электр энергиясын ушу күнөстүү жерлерде ушундай күн батареяларын коюп электр энергиясын алып аткан учурлар кездешет. Ошондой эле космостук энергиялардагы, космостук аппараттардагы ушул жарыктын таасири астында эл аралык космостук станцияларды курушкан. Бул ошо күн батареяларынын жардамы менен ошол жактагы техникалар бүт иштеп аткан убакта. Фотоэффект деген демек бул эмне экен? Фотоэффект деген ошол катуу нерселердин бетине түшкөн жарыктын аракетинен электрондордун бөлүнүп чыгышы фотоэффект деп аталат экен. Анын негизги эки закону бар экен. Биринчи закону жарыктын аракети менен бөлүнүп чыккан электрондордун убакыт бирдиги ичиндеги саны жарыктын интенсивдүүлүгүнө түз пропорциялуу болот. Ал эми экинчи закону болсо, бөлүнүп чыккан электрондордун энергиясы жарыктын жыштыгына түз пропорциялуу жана анын интенсивдүүлүгүнө көз карандай эмес деп эки закон менен тааныштык. Ошондой эле фотоэффект кубулушун эксперименттин далилдеп Альберт Эйнштейн өзүнүн теориясы менен дагы фотоэффект кубулушун далилдеп өзүнүн формуласын чыгарган экен. Фотоэлементтердин жардамы менен биз электр энергиясын ала алат экенбиз. Демек бүгүнкү сабагыбызда эмнелерди үйрөндүк? Жыйынтыктай кетели. Фотоэффектти биринчи 1887-жылы Генрих Герц кокусунан өзүнүн илимий ишин жазап атып ачып алган экен. Демек фотоэффект деген бул жарыктын таасири астында катуу нерселерден электрондордун учуп чыгышы экен. Эгерде жарыкты жиберсек жана электрометр деген прибордон жарыктын таасири астында ал көрсөткүчүн өзгөрткөн. Ошондой эле фотоэффект кубулушун 1887-жылдан 1889-жылдары Александр Григорьевич Столетов Орстун окумуштуусу бул фотоэффект кубулушун терең изилдеп аныктап чыккан. Ошондой эле анын вольт ампердик мүнөздөмөсүн графикте тургузуп далилдеп кеткен. Ушул фотоэффект кубулушун теория жүзүндө 1905-жылы Альберт Эйнштейн өзүнүн теңдемесин же болсо өзүнүн формуласын аныктаган. Демек энергия чыгы жумушуна жана ошондой эле кинетикалык энергиянын суммасына барабар деген. Фотоэффект теориясында негизи бул энергия чыгы жумушу эгерде толкун узундугу максимум толкун узундугунан чоң болсо жана ошондой эле жыштыгы минимумдан кичине болсо фотоэффект байкалбайт деген теория келип чыккан. Ошондой эле фотоэффекттин кызыл чеги боюнча дагы формулаларды эсептеп чыгардык. Демек балдар, бүгүн фотоэлектрдик эффект деген кубулуш менен тааныштыңар. Ушул фотоэлектрдик эффектти бизге тааныштырган төмөнкү 3 окумуштуу болду. Бул немец окумуштуусу Генрих Герц, орустун окумуштуусу Александр Столетов. Бул эки окумуштуу экөө бири бири менен сүйлөшпөй эле, бири биринен көз карандысыз экөө өзүнчө изилдешкен. Ошондой эле Альберт Эйнштейн бул фотоэффект кубулушун теория жүзүндө ачып берди. Силерге балдар кошумча тапшырма ушул 3 окумуштуу жөнүндө маалымат алып, ушул окумуштуулар жөнүндө окугула демекчимин. Окуу, окуу жана окуу демекчи, силер ушул видео сабактар менен эле чектелбестен китептен дагы сөзсүз түрдө окугула. Силердин окуу китебиңер боюнча бүгүнкү өтүлгөн сабак 53-чү параграф, 54-чү параграф жана 55-чү параграф болду. Китеп жөнүндө кыргыздардагы көп макалдар бар. Ошол бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктап жатып, ушу кыргыздын китеп жөнүндө макалдар менен жыйынтыктайлы. Бекеринен китепсиз билим жок, билимсиз өмүр жок деп аталат. Китеп билим булагы, билим өнөр чырагы. Ким көп окуса, ал көптү билет. Бул макалдардагы бекеринен айтылган эмес. Биз
физика жаратылыштын закон ченемдерин дагы ачып келген улуу окумуштуулар дагы ошо китеп окуунун негизинде китеп окуу менен ушундай бизге жаратылыштын закондорун жаратылыштын закон ченемдерин бизге ачып берген. Анда эмесе бүгүнкү сабакыбызды аяктадык. Эмки сабакка чейин көрүшкөнчө сак саламатта болгула. Көңүл бурганыңарга рахмат.